Акыркы жылдары көпчүлүк жарандар кулпунай өстүрүүгө басым жасап келүүдө. Анткени кирешелүү булак болуп саналат. Анан дагы өстүрүү оңой болот. Кулпунай бул керемет, даамдуу жана пайдалуу мөмө. Аны дээрлик бардык агроттордон табууга болот. Мына ушундай жаңыдан кулпунай талаасын өздөштүргөн Акман айылынын тургуну Уларбек Палманов 50 сотук жерге кулпунай эккен. Учурда мөмөлөрүн терип жаткан кези. Буйруса, быйыл сезонду ачтык. Терип атканыбызга мына 5-10 күн болуп калды. Азыр жакшы показательдер болуп атат. Күнүнө тоннага чейин, тоннадан ашык түшүм алып атабыз. Эгилген аянтыбыз 50 сотук жер. Буйруса, быйылдан кийин дагы улантабыз деген ниеттерибиз бар. Өзүбүз кымбат сатып алып көчөттүчү. Эми кээбирки адамдар мындай ал сумманы өзүнө позволять эте албайт экен да. А биздин быйыл жакшы ниетибиз бар, өзүбүз көчөт чыгарып элге үнөмдүү баада сатсак дегенчи. Рыночный ценадан азыраак кылып. Аталган жер аянтында 37 000 көчөт эгилген. Ал эми кулпунайдын клери жана африка сорттору бар. Алар жергиликтүү кулпунайлардан айырмасы көлөмдүү жана экспортко чыгарууда өтүмдүү болот. Кулпунайыбыз африка сорту, бул жагыбызда 5 угорубуз. Быйыл буйруса мынтип мөмөлөрүн берип атат. Аябай чоң болот экен мөмөлөрү. Мындай болуп. Терип бизден алгандар экспорт кылып атышат в основном. Жаңы келген сорт болгон үчүн бизге аябай жакшы неме берет экен. Чоң-чоң мөмөлөрү менен анын даамы да ширин жакшы болот экен. Буга чейин Уларбек Палбанов сырт жакта мигрант болуп иштеп жүргөн. Өз мекенимде иш баштасам деп кулпунай өстүрүүнү колго алган. Тамчылатып сугаруу менен өздөштүрүп, азыркы мезгилде түшүмү мол болуп, киреше таба баштаган. Мында 10га жакын жумуш орундары түзүлгөн. Базаркорго районунан алып келебиз. Жана өзүбүздүн дагы жердештерибиз чыгып боштор, кыз келиндер келип иштеп атышат, терип атышат. Ошо күнүмдүк акысын төлөп берип атабыз. Быйылдан кийин объемду чоңойтобуз, еще жумушчулар дагы көбүрөөк болот. Элге дагы жардам болот экен. Бир ай, эки ай сезон болот, постоянно жумуш болот бул жерде. Азыр 10дон ашык адам иштейт, кийинки жыл буйруса 30-40 адам иштетебиз. Каарманыбыз башында ишти баштоо үчүн жалпы 800 000 сом акча каражатын сарптаган. Бул каражатын бир сезондо чыгарып алууну көздөдү. Илияс Турдубай уулу, Буркан Матов, Базар Коргон району.